Кушай Бешекеевани ушул жылдын жай айында румыниялык фотограф Михайло Норак токой сатып иштеп жаткан жеринен сүрөткө тартып кеткен. Ошентип кыргыз кызы дүйнөнүн эң сулуу айымдарынын катарына кирди. Канышай кантип бул тизмеге кошулду деп турсаңыз, кененирээк маалымат беребиз. Сулуулук атласы бул дүйнө жүзүндөгү 37 мамлекеттен тартылып алынган айымдардын сүрөтү камтылган фото долбоор. Аталган долбоордун өзгөчөлүгү анын тизмесине тиркелген айымдар адаттагы сулуулук сынактарынын катышуучуларынан кыйла айырмаланышат. Себеби сулуулук атласынын негиздөөчүсү румыниялык фотограф Михайло Норак дүйнө жүзүн кыдырып жүрүп, ар кандай кесипти аркалаган айымдарды сүрөткө тартат. Жыйынтыгында анын колунда ар кайсы мамлекеттен түрдүү келбеттеги айымдардын сүрөтү чогулат. Дал ошол сүрөттөрдүн арасынан сулуулук атласына татыктуулар гана тандалып, дүйнөнүн эң сулуу айымдарынын тизмесине кошулат. Канышай жайкы эс алууда бир ай токой сатып иштеген. Ошол кезде дүйнө жүзүн кыдырып жүргөн фотограф Михайло Норак биздин мекендешибиздин сулуулугуна суктанып, сүрөткө тартып алууну суранган. И она подошла ко мне и сказала, что у меня очень красивые глаза, что я очень красивая, и попросила сфотографировать меня. Поначалу я не знала, что она знаменитая на весь мир фотограф. Она мне не объяснила ничего. Я думала, просто она обычная туристка, так как возле ВЭФа все туристы проходят. Я думала, она как обычная туристка, и согласилась. После этого мне сообщил мой друг, что он заметил меня в соцсетях, в разных соцсетях. И он сказал мне, я сначала не поверила и сама зашла туда, сама зашла, прочитала и обрадовалась очень. 10-чу класстын окуучусу Канышайдын сүрөтү интернетке тарап кеткенден кийин, аны көчөдөн таанып, сен чын эле ошол кызсыңбы деп сурап калышат экен. А каарманым болсо, өзүн сулуу деп деле эсептебейт. Да, многие узнают на улицах, но как сказать? Ой, это красивая женщина, да? Ой, красивая и правда красивая, ушундай эле, да? Когда меня люди узнают, не знаю, как-то это стесняюсь, что ли, когда узнают. Не знаю, что ответить. Они просто спрашивают: ой, это ты, та девушка? А что мне ответить? Да, я, это я, да? Это вообще высокомерство. Окуудан тышкары бий футбол менен алектенген Канышай өзүнүн сулуулугун пайдаланып модель болууну каалабайт. Эгер фотомодель катары сунуш түшсө, сүрөткө түшүп коюуга макул. Я мечтаю о многом, но как бы хочу стать стюардессой, пока что не думаю стать стюардессой, но у меня есть еще планы открыть свою школу танцев и преподавать там уроки танцев. Бул окуядан соң Канышай менен таанышууну каалаган жигиттердин саны көбөйгөн. Бир тууган агасы да биздин үйдүн жылдызы деп тийишип калаарын айтат. Родители у меня простые люди. Живем не бедно, хорошо живем. В семье у нас трое. Мой самый старший брат, сестра и самая младшая я. Они очень обрадовались, когда узнали, что я вошла в атлас красоты. Они поначалу не поняли, что это, потому что они не сидят в соцсетях. Я все объяснила, все показала, все дала прочитать им. Они очень обрадовались. Прям мама заплакала, верите, мама заплакала.